Бишкек шаарындагы 15-чи мектеп кышкысын көмүр менен жылытылат. Билим уясын шаардагы номер 6-чы жылытуу ишканасы тейлейт. Былтыр жылытуучу жабдыктар жаңыланып, кышы бою жергиликтүү өндүрүштө чыккан көмүр жагылды. Көмүр жеткирүү атайын түзүлгөн графиктин негизинде жүрүп, мектеп жылыбай калган күндөр болгон жок. Прошли отопительный сезон. Быйылкы жылуулук берүү сезонун ийгиликтүү жыйынтыктадык. Көмүр өз убагында келип, баардыгы жетиштүү болуп турду. Жылытуу учуру башталгандан тарта 122 тонна көмүр жактык. Бул көрсөткүч былтыркы жылга салыштырмалуу 76 тоннага аз болду. Анткени жагылган көмүрдүн сапаты жакшы экен. Дал ушул май айында Бишкек жылуулук берүү борборунун көмүр кампасында 124 000 тонна көмүр бар болгон болсо, быйыл бул көрсөткүч 2 эсеге көп. Анткени ишкана быйыл кышта сапаттуу көмүр жаккандыктан көмүр 100 000 тоннага чейин үнөмдөлгөн. Бул деген сөз эми быйылкы кышка даярдык катары ишкана сатып ала турган көмүр дагы азыраак сатып алат дегенди түшүндүрөт. Бишкек жылуулук берүү борбору жыл сайын жылытуу мезгилине 1,5 миллион тоннадан ашык көмүр сарптайт. Көмүрдүн миллион тоннасы кара кечеден алынса, калганы импортталат. Мурда ажык көрүнүш боюнча биздин бул неменин калоринасы, көмүрүбүздүн калоринасы 3911 гигакалори болсо, былтыркы жылы өткөн кышыбызда 4089. То есть 178 гигакалорияга жогору сапаты. Бул калоринас жогорулган сайын биз көмүр азыраак жагабыз. Ошо биздин экономиясы 30 000-ден 100 000 тоннага чейин уже экономиябыз бар деп айтсак болот да. Анан быйылкы биз быйылга келе жаткан кышка пландаштырган көмүрдөн үнөмдөгөн көмүр негизи азыраак алабыз деп ойлоп атабыз да. Президент Садыр Жапаров Facebook'тагы баракчасында быйыл кара кече көмүр кенинен 1,5 миллион тонна көмүр казып алуу пландалып жатканын жазды. Мамлекет башы аталган көмүр кенинен 2019 жылы жана былтыр казылып алынган көмүрдүн өлчөмүн салыштырып, Бишкек жылуулук электр борборуна дагы көмүр үнөмдүү жагылганын белгилеген. Кыш мезгилинен кыйынчылыксыз чыгып алдык. Динамика көрсөтүп тургандай, 2019 жылы кара кече көмүр кенинен эң көп көлөмдө 554 000 тонна көмүр казып алыптырбыз. Ал эми 2021 жылы 1 225 000 тонна көмүр казып алууга жетиштик. Кудай буйурса, алдыдагы кыш мезгилине карата көмүр казууну 1 500 000 тоннага жеткиребиз деп пландап жатабыз. Бишкек жылуулук электр борборунда жылдагыга караганда 100 000 тонна көмүр аз жагылып, 100 000 тонна үнөмдөлгөн десек болот. Себеби таза көмүр жактык. Өз убагында катуу көзөмөлдөп турсак эле баары ордордуна келет экен. Кара кечеден көмүр казып алуу көбөйсө, келерки кышта кара алтындын баасы дагы арзандарын серепчилер белгилешүүдө. Былтыр күзүндө көмүр таңсыктыгы жаралып, 1 тонна көмүрдүн баасы Бишкекте 5-6 000, аймактарда 8-10 000 сомго чейин көтөрүлүп кеткен. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 7 майда көмүр казылып жаткан кара кече кенинин иши менен таанышып, эл ухова жүк ташуучуна тапшырды. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.